Бүгүн силерге 95% ремонту бүткөн квартирабызды көрсөтүп өтөбүз, достор. Бул квартирабызда Премиум Хом дүкөнүбүздү премиальный боёу колдонгон. Сан Марко деген боек, Ривера деген коллекциясында, достор. Бул жакта дебал деле, потолок деле бир эле ошол боек менен бүткөн. Эми коридордон баштасак, достор, коридордо өтө бир необычный решениясы бар. Мына карагыла, азыр абсолютно любой жаңы үйгө кирсеңер, ремонтунда коридору бүт баардык ошондой полка менен и мындай вешалка зонасы. Бул жакта мягкий мебель турат, адам отуруп обувь алмаштырган үчүн. Бирок бул квартирада мындай купе зонасы менен дополнительно дагы бир гардероб бар экен, достор. Мына карагыла, эки жака экөөсү ачылат, мындай зонасы бар. Мына полкаларды колдонуш үчүн ал ачып алып, колдонуп, дагы мындай жаап койсоңор болот экен, достор. Бул коридорубуз өзү өтө просторный, өтө чоң экен. Сол жакта бизде мындай чоң зеркало турат. Потологубузга келсек, өтө сонун, өтө сулуу люстрабыз турат, трек освещениясы турат. Потологубуз полностью боектору Сан Марконун Риверасы болгон, достор. И мына түстү карап койгула, мына түс өтө мода болуп атат да. Уже 2-3 жылдан бери, 26-жылы деле модадан калбаган түс ошол. Ошол түс силерге керек болсо, биз дүкөнгө келсеңер, ошол түстү силерге мындай Сан Маркону бойгон алсаңар, бонус кылып бекерге, достор, чыгарып беребиз.